кыргыз сссринин эмгек сиңирген артисти белгилүү актриса таттыбү турсунбаева бир миң тогуз жүз сексен биринчи жылы жыйырма биринчи декабрда жаркыраган жапжаш отуз жети жаш курагында жарык дүйнө менен кош айтышкан себебин ал кездеги расмий делген маалыматтарга таянсак актрисанын өлүмүнө туберкулез менен ооруганы себепболу болгон анткен менен эл арасында татты бүбү көрө албастардын курмандыгы болуп калды деген сыяктуу ар кандай кептер айтылып қалған. азыркыга чейин да айтылып келет жакында эле улуу актрисанын өлгөн күнүндө жакындары куран түшүрүп эскеришти жаралган жагдай таттыбүү турсунбаеванын жеңеси жыпаргүл турсунбаева атактуу актриса туберкулездон эмес өзүнүн айланасындагы көрө албастардын курмандыгы болгондугун билдирди таттибүнү өлтүрүшкөндөрү чын ал канкорлор азыр ден соолукта тирүү жүрүшөт алардын аттары баарына белгилүү элдер аларды ар бир кадам сайын жек көрүп турушат биз дайыма ушул позицияны карманып келебиз алар белгилүү болушкан соң элдин аларга болгон жийиркенүүсү да жетишээрлик деди бирок табышмактуу канкорлордун аттарын атаган жок анткени менен ошол өлтүрүүгө катышы барлардын бири эл артисти актриса экинчиси эл артисти ырчы режиссердун аялы алар татты үйнүн жанында акыркы мүнөттөрдө болушкан деди ал чындыгында таттыбүбү турсунбаева өлтүрүлгөн бул бир миң тогуз жүз сексен биринчи жылы декабрдын жыйырма биринде болгон аны адегенде ууландырышты анан биринчи медициналык жардам дешип капельница коюшту андан соң атайылап көзөмөлсүз калтырып коюшат капельницанын ичиндеги нерсе агып түгөнгөн соң венага аба кирип таттыбү аба эмболиясынан өлөт андан үч күн өткөн соң аларга сатылган чөө медайымды да өлтүрүп салышкан таттыбүбүнүн эки баласы тиги медайымдын үч баласы болуп беш бала жетим калды ошол каргашалуу күндөн он жыл өткөн соң кылмышкерди жоопко тартууга кеч болуп калганда соттук медициналык экспертиза ага баш мээсинде шишик бар деген диагноз чыгарып койду андай диагноз таттыбүбүдө эч качан болгон эмес деп кошумчалады жыпаргүл турсунбаева булак айгай пресс